V40, то есть ну, среднего качества масла, она будет на 50 рублей дороже, 500 рублей за литр. Ну, в общем, Выбор много, короче, у вас. Выбор любой, это не весь выбор, который мы можем предоставить. На самом деле на складах лежит очень по всем запчастям большое количество. Мы сотрудничаем с крупными ритейлерами. То есть под заказ мы можем привезти, в принципе, все запчасти. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан, таксиде иштегендер, машина минип жүргөндөр, бир туугандар, жакшы кабар. Жакшы кабар, 450 чарчы метрге ушундай чоң автосервис иштеп баштады. Бир туугандар, негизи эле булар Москвадагы мотор коробкасы бузулгандарды моторлорунан башка өлкөлөрдөн алып келип берип, негизи кызмат көргөзүшөт экен эле. Форсункадан проблемасы болгондор, күтүп туруңуздар, жакынкы күндөрү өтө күчтүү аппаратуралардан алып келебиз дейт, 3 миллиондук аппаратура келет дейт, бир туугандар. Анан кийин өзүбүздүн кошуна Өзбекстандан агаларыбыз келген, алды 15 жылдык стажы бар, такшалган ушундай усталар экен. Кыскасын айтканда, мотордон кирип, ключ чыгып кетебиз дейт. Бизге иш керек дейт азыр, туугандар, иш керек деп турат экен азыр. Көрүп атасыздар, сервис чоң, сервис чоң, 9дан 9га чейин сиздерге кызмат көргөзөт. Менден именно келгендерге, мына Исадан көрүп келдим дегендерге кичине арзандатып берет, бир туугандар. 9дан 9га чейин чалып келе бересиздер. Анан запчастардан келет экенсиздер, эмне кете турган болсо, өздөрү алып келип берет экен. Наракка жүгүрүп, беракка жүгүрүү жок. Мына бир төрт подъемник турат, бир мындай ямасы дагы бар экен, майлары дагы бар экен. Толук маалыматты мына агабыз менен сиздерге берелик. Мынаке, ассалому алейкум. Алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңүздөр? Аябай чоң ишти баштапсыңар. Ооба. Чоң сервис экен чындыгында. Күтүү залы, магазини, балабаттар. Бардыгы бар. Икир-чикир бардыгы бар экен. Бардыгы бар. Ошол жерге алып Молодец. келесиздер, баарын бүтүрүп беребиз, алып чыгып кетесиздер. Менин оюмча, очередь ончо көп болбой тургандай. Ооба. Усталардан горячий, жаш балдар экен бардыгы, жаш. Баары өзүбүздүн Кыргызстандан келген балдар, Аравандан. Өзүбүз алып келдирдик. Мурун биякта иштеп кетишкен, бирок кечээ жакында кетишти эле, кайра чакыртып, келгиле деп алып келип, азыр иштерин баштадык, кудай кааласа. Аябай жакшы. Кандай кызматтар көргөзүлөт? Мындай санап өтөсүз чекеден. Электрик, мотор, дизель, бензин баары, разницасы жок. Ходовой, кудай кааласа, ал жака эртең бүрсү күнүнөн покраска башталат. Анан форсунка, ошол пока ошол. Анан бул жакта дагы бир эки зданияларыбыз бар, алар сүйлөшүп атабыз. Болуп калган болчу, кудай кааласа, бул жака обклейка, анан развал, кудай кааласа. Анан запчасть. Развалды ачыклай. Сөзсүз, кудай кааласа, ошо аракетин кылып атабыз. Ошол. 9дан 9 иштейт. 9дан 9га чейин иштейбиз. Менен келгендерге жөндүрөөк кылып бергиле, мына мен Болду, суранычмын. сөзсүз. Сөз кетти. Ооба. Солярка эмне болду? Мына жерде запчасттар бар экен. Запчасттар бар. Фаралар бар экен, а? Булар жарымы. Үстүдө складта бар, азыр успеть этпей калдык тизгеничи. Өзүбүздө отдельно ол жакта болот магазин. Бардык запчасть болот. Прям бардыгы. Бүгүн болбой калса, эртеңкиге заказ беребиз, алып келип беришет. Магазинден арзаныраак. Магазинге барып отурушпайт. Парковка аябай кенен экен, мекендештер. Парковка кенен. Адрес жазып койдум. Метро Текстильщиктин нарак берагында, ориентирчи. Мына кое бересиздер. Парковка кенен, адреске келгенде эле туура эле мындайын өтөсүздөр. Зданиянын арты жагында экен көк дарбаза, бул жер эми жабык болот. Келип, кеңири ошол машинаңыздарды карап келсеңиздер болот. Азыр могу жерде өчүттөө машиналар көп экен, мына караңыздарчы. Мына тизилип турат. Такси машиналары көп экен. Фиттер боюнча дагы, негизи фит өзүм минемин, титиреген аябай көп экен. Ошондон карагандар барбы мындай? Бар. Даласын тапса болобу? Болот, эмнеге болбойт? Бардык нерсенин жолун тапса болот. Мына биз метро Щелковскаяга жакын жерде турабыз. Метрого жакын жерде жайгашыптыр. Жүрүңүздөр. Бул агаларыбыз эмне кылып атат? Кандай усталар бар? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Кандайсыз? Кандай кызматтар көргөзөбүз? Канча жылдык стаж бар? Аты жөнүңүз ким? Мына бизди көбү көрөбүз. Амандашып. Менин атым Хожакбар. Биз стаж, ака, 13 жыл болуп калды. Моторду бүт жагын жасайбыз. Дизель, бензин. Любой мотор. Любой, ака. BMW, BMW, япошка, сапожка. Проблема эмес. Проблема эмес. 7 жылдан бери Москвада иштейбиз, ака. Балдар, досторум мененчи. Көптөн бери иштегенбиз. Рамазан таксыр тааныйсыздар, олар менен иштешкенбиз. Полнич. Хованкадачы. Мотор жагынан без проблем, ака. Клапан, регулировка, мигровка бүт жасайбыз. Протерка. Ушу шлифовкада аппарат жок, шлифовка кылбайбыз, ака. Расточкачы. Калган бүт жагын кылабыз. Көзгө көрүнгөнү жасайсыңар кыскасы. Көзгө көрүнсө эле Мотор, болду, э? Коробка, автомат коробка эми жасайбыз, ака. Автомат коробка. Автомат коробка. Мен жасайм. Вариатор. Вариатор жасабайбыз, автомат кылабыз, ака. Вот карайсыз, аха. Бул машина эмне болуп тур азыр? Кандай? О, мотор басып атабыз, ака. Мотор жасапчы. Мотор, аха. Мотор жасадык, ака. Бизге основной мотор, ака. Досум дагы моторист, бул дагы. Мотор салып бересиңер? Салып беребиз, ака. Алмаштырып дегендей. Алмаштырып, ондай эмеси жок, коробка. Жакшы. Ишти кылсаңар дагы, ака, мындай моюн чыгарып кылып, акчасы дагы жакшы негизи. Мен сизге дагы айтып өтөйүн, мындай убакыттан пайдаланып. Ишиңизге ийгилик, чарчабай иштей бергиле. Көп эл келет, ошого даярсыңарбы анан кийин? Болду, даярбыз, ака. Балдар даяр, усталар бар, досторум бар, баары досторум. Электрик иним болот, ака. Ишиңизге ийгилик. Молодец. Болду, ака. Бул агабыздын 6 жылдык стажы бар экен, электрика жагынан тытам дейт, кыскасын айтканда. Мына, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшы? Жакшы. Чынбы, тытышыңыз, э? Ооба, тутабыз, братан, любойну. Бул Камрини эмнеси болуп, эмне болуптур, бул чек жанып калыптыр. О, АБС проблема, АБС. Диагностика кылып атабыз, братан, диагностика кылабыз, адаптация. Любой машина кылабыз. Эски болобу, жаңы болобу, Черри, Пери, Аризо. 85-жылкы машиналардан карай бересиңер? Карай беребиз. Жылы эски, жылы жаңы, полный, а? Ооба, полный карай беребиз. Зым, пым, баардык нерсесин карайбыз. АБС система баардыгына. Көбүнесе чектер мындай жанып калганда эмнеден болот негизи мындай? Братан, бул нерсе бензин свечадан болот. Көпүнчө. Бензин свеча, лямбдазонд ошолордон болот. Шагирттикке аласызбы? Шагиртке түшөм дегендерди? Эми карайбыз, братан. Карайсыз, а? Балдар карап алабыз. Ооба. Болсо ала бересиз, а? Ала беребиз, братан, нормально болобуз. Аябай жакшы. Сүйүнөсүң. Бул Ладаны көтөрүп коюптур. Жүрүңүздөр. Лада боюнча дагы маалымат алалык. Кандайсыз, шеф? Иштер болуп атабы? Алтасып чарчабай. Да. Эмне бул? Эмне кылтасыз бул? Коробкабы? Это мотор от этого Гранта. Мы на нем меняем кольца, поршни, потому что здесь масличные корпусы сиделись, поэтому мы меняем. Здесь компрессора нету. Поэтому на эту машину мы мотор делаем. Кольца меняем пока что. Стажыңыз канча, стажыңыз? А у меня стаж где-то 6 лет уже. 6 жыл стаж алгам, өзгөчө орусчалап сүйлөп таштадыңыз, э. Караң, бирок орусча сүйлөсө, жооп бере албай калам келип. Ишиңизге ийгилик. Мына көрүп атасыздар, кыскасы, аппаратуранын баардыгы бар. Аппаратуранын баардыгы бар, кызматка даяр. Мына агабыз негизи доставканын баардыгын ушул агабыз алып келет экен. Агабыз менен кенен сүйлөшөлүк. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Аллага Иштеп шүкүр. атасызбы? Карап атабыз. Кандай мотор, коробкалар Бизде, бар силерде? Дефицитный. Пул кандай, ошону айтың. Пулу мына Москванын немесине, расценкасынан арзан болот баары бирче. Канча? Неге дегенде, мисалы үчүн, кечээ күнү, канча, бир жума мурун бир BMW түшкөн биздин сервиске. Бул жердин 300 000 болгондо, биз аны 170 000ге алдырып келип бердик моторунчу, полный 170 000. А жок, 107 000 пробег эле, 107 000 пробегтеги үч объем БМВнын моторун алып келип бердик. Азыр мына жерде машина турат, мына эшикте. Мына Hyundai Sonata, бул Кореядан келген машина. Эми бул жерде как официальный дилер жок да, а бул уже канча, бир айдан бери мотор издеп жүрөт да. Биз буну немеден, муну дагы заказ кылдык. Бул келиши менен 155 000ге түшүп атат биякачы. Башка жок өзү, башка таппады. Таппаганда биз таап бердик, ошо 170 000ге, а жок, 155 000ге түшсө, где-то мотор аяк менен 180 000ге барып калат да, полный под ключ болот ошондочу. Ушундай таба албаган запчастыңар, таба албаган моторуңар болсо, кайрылыңыздар, биз таап беребиз. Кузовной запчастьтар баардыгы Кореядан, Дубайдан, баардык жактан алдырып беребиз. Тааныш көп. Эми полный неме түзүлгөн. Связь бар. Связь бар. Связь күчтүү экен, молодец. Эми майларды акчаларын билесизби? Эконому канча, кандай? Майда. Майдадан түшүндүрүп бериң. Отдельный специалист бар. Ванька, подойдешь? Если придет эконом класс, Да, сколько есть. будет денег, какой масло предлагать будете? Ну вот смотрите, если мы говорим про эконом-класс, это 450 рублей за литр. Вот. Но если берем Hyundai Solaris, где-то получается около 2200, 2300, вот так вот замена масла, то есть полностью это включая фильтр и работу. Это эконом-класс. Если уже мы говорим о, соответственно, SP качество масла, да, то есть SP — это наивысшее качество в России, мы сертифицированы по маслу Микинг, то есть нас проверяют специалисты, то это уже 700 литров. Есть промежуточная, то есть линейка, средний класс, это Татачи масло, оно довольно-таки известное, тоже мы по нему сертифицированы, нас проверяют специалисты, по нему приезжают, заборы в бочке берут, чтобы масло соответствовало надписям на бочках, то есть чтобы туда не лили ничего другого, нас постоянно проверяют, контролируют. Это уже будет там 600 рублей за литр. Если мы говорим 10W40, то есть ну, среднего качества масла, она будет на 50 рублей дороже, 500 рублей за литр. Ну, в общем, Выбор много, короче, у вас. Выбор любой, это не весь выбор, который мы можем предоставить. На самом деле на складах лежит очень по всем запчастям большое количество. Мы сотрудничаем с крупными ритейлерами. То есть под заказ мы можем привезти, в принципе, все запчасти расходного характера. То есть это и косточки, и все остальное. Просто у нас, ну, мы сотрудничаем с ритейлерами, у них большое количество запчастей. То, что если человек не нашел либо цену, либо качество, либо еще любимую марку, то есть это все можно обсуждать, и там в ближайшие сроки нам сюда поставят, и человеку не надо не ездить. Обмен, возврат запчастей — то же самое. Человеку не надо никуда ездить, в случае необходимости он все оставляет здесь, мы делаем возврат и этот вопрос закрываем. То есть человек очень экономит время в том плане, что ему не надо постоянно ездить в магазин и все остальное. Аябай, короче, жакшы условияда экен. Короче, бар жогун ок кылып беребиз деп атат, түшүндүңүздөр да. Келесиздер, полный бүтүрүп берет. Масланын баягыларын, балаларына айтып кетти. Жүрүң, эми нарактыдан көргөзөлүк, шеф, жүрүң. Орусча сүйлөгөндөр көп экен бул жакта. Основном ошо орустар менен иштешип. Бунун үстү, туугандар, бунун үстү магазин, мунун үстү. Могу жагы күтүү залы. Кеңири мындай дивандарда отуруп күтүп, отуруп, кенен чайды ичип дегендей отуруп жана кыласыздар. Могулардан жаңы алып келипсиздер да, мына моторду көтөрө тургандар. Ооба. Эмне дейт мунун аттарын? Ошол неменикин, моторлорду түшүрүп чыгарганы, алып чыккан, кыскасы. Аябай жакшы. Бунун үстүнө жанагы форсунка жууган жанагын алып келем деп атасыздарбы эми? Мына ушул жерге алып келем. Примерно канча күндөн келет? Ал дизель да? 10 күндө келет. 10 күндөн келет, а? Бизге 20 күн деген, заказ бергенибизге 20 күн болду, 10 күндө келип калат буюрса. Бул жак краска кыла турган Бул жер краска болот, ооба, бирок легкий краска болот. Өтө катуу урулган машиналарды кылбайбыз, себеби ага условиябыз кичине немерээк. Легкий крыло, ушундай жеңил жеңил урулган машиналарды кылабыз. Анан лонжеронго чейин жеткен машиналарды кылбайбыз, ачыгын айтып коюш керек. Анан себеби келип көп суроолор болот экен да, силер ушундай кылдың дедиңер эле, кылбай атасыңар депчи. Азыр бир эки уста негизи камерага түшүүдөн баш тартты. Жалпы канча уста бар силерде? Общий эсептегенде, эгер форсунканы эсептебесек, жети уста бар. Покрасчикте бирөө бар, бул жакта бешөө бар да. Анан форсунка менен эсептей турган болсок, общий ушул зданиянын ичинде где то бир 15 адам иштейт да. 15 адам 15 иштейт. адам, 15. Аябай жакшы. Бул агаларыбыз мына өздөрү ушундай бизнес ачып, мына 15 адамды иш менен дагы камсыз кылып коюптур. Иштерине ийгилик каалайбыз. Айтып өткөн кызматтар боюнча кайрылсаңыздар болот. Негизи эле иш баштоодо биринчи мен дагы ошол көрүүчүлөрдүн атынан мен өтүнүп кетерим: жакшы мамиле, сылык мамиле. Анан алсаңар дагы, ишти бүтүрүп алсаңар. Ишти кылыш керек, акчаны алыш керек чындапчы. Башында ошо келгенде эле биринчи договор болот, мынчадан мынчага чейин бүтөт. Анан ишине жооп берет балдар, кылган эми усталарчы. Анан башында договор болуп, анан башташат. Анан бүтүп алып, анан мынча болду деп айтпайт. Көбөйтүп бербейсиң. Ооба, жок, андай. Номерлериңизди коюп койдук, адрестерди жазып койдук. Если чо, чалып байланыша бересиздер. Ишиңиздер ийгилик, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрөлүк. Видеого лайк басып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ошол такси группанын баардыгына жетип түшсүн, баардыгы билсин. Мына форсунканы тазалаган негизи бул аппарат жок, негизичи кыргыздарда жок, кыргыздарда жок, ооба. Эртең жанагыларды ачка, развал ачсаңыз, анан мотор, коробка сатканга отдельный бир жер ачам деп атасыз жана видеого чейин сүйлөшүп калдык. Аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт экен. Анан любой машинанын мотор, коробкаларыны ушул агаларыбыздан чалып, через башка өлкөлөрдөн тарттырсаңыздар болот экен. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Көп сүйлөп койсок, кечиресиздер. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.